Дагы бир учак көздөгөн жерине жеткен жок. Бишкектен Баткенге учкан Осман Airlines авиакомпаниясынын учагы техникалык мүчөлүштүккө байланыштуу кайра Манас эл аралык аэропортуна конду. Кыргызстан аэропорттору ишканасынын маалыматына ылайык, учак аман-эсен конгон. Учурда адистер техникалык мүчөлүштүктүн себептерин тактап жатышат. Бул тууралуу Манас аэропортунун басма сөз кызматынын жетекчиси Алена Хоменко билдирди. У нас вылетел борт Османа в Розаков, но по тех причинам он вынужден был вернуться. Самолет приземлился удачно. Какая там именно проблема, мы сейчас выясняем. Самолет при приземлении, когда он приземлился на рулежной дорожке, его тянули тягачом. Вот, как только сейчас нам Осман даст информацию, мы вам отпишемся. Просто там пассажиры опять начали снимать, опять сейчас начнутся вот эти вот хайпажоры всякие вылазить. Курулуш министри Нурдан Орунтаев ушку саммитине карата көп кабаттуу үйлөрдүн фасадтарын жаңылоо боюнча тургундардын наразычылыгына жооп берди. Анын айтымында үйлөрдүн абалы үчүн жоопкерчиликти батир ээлери өздөрү көтөрүшү керек. Орунтаев белгилегендей, көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары батирлерин гана эмес, фасадтарын, короолорун жана үйдүн айланасында өздөрү карап турушу зарыл. Анын айтымында Бишкек мэриясы каржылык мүмкүнчүлүгүнө жараша үйлөрдүн сырткы фасадтарын жаңылап келет. Бирок бул милдеттин баары мамлекетке жүктөө туура эмес. Эгер мамлекет көп кабаттуу үйлөрдүн сыртынан эле эмес, ички фасадтарын да сырдап берсин десеңер, анда бардык үйлөрдү мамлекеттик менчикке өткөрүп берели, деди министр. Ошол эле айтып барды, ошол эле Манас проспектиси жеке турак жайды биз ичи сыртынан бери карайбыз, туурабы? Бул биздин үйүбүз жок. Сыртын оңдоп түздүп, краскалап, мынакей укмуштуу жазап, туурабы? Өзүбүз көрүп атабыз, мына эки жакты деле карасак болот. Ошол эле көп кабаттуу үй, ичи меники, сырты сеники деген андык туура эмес. Туурабы? Ал дагы биздин үйүбүз да. Анан жок, мен жер үйдөн келгенмин, мен аяктан жер үйдү башкача мамиле жасайбыз, ал эми тиги көп кабаттуу үйгө башкача мамиле жасайбыз. Мамилени бирдей кылалы да, ал дагы биздин үйүбүз да. İçini de жазап, için баарын коздойбуз дагы, сыртына эле келгенде сыртына жок, мен сыртын өкмөт жасап башкан. Андай болбойт. Эми колдон келишинче мамлекет тарабынан да ошол эми көчө бетин, ички бетин болбосо да акчанын каражаттын жетишине сырткы бетин жасап берип атат. Туурабы? Аны мынакей Бишкек шаарынын мэриясы жасап берип атат. Биз наоборот ошол жака рахмат айтышыбыз керекпиз. Анан жок, анда бирок эле үйдү деле мамлекетке өткөрүп беришибиз керек болуп калат. Анда ичинде эле жасап ошол мамлекет анда акча тапсын. Ал эми туура эмес мамиле. Биз ошого мамилени да туура жасасак, анан оңолобуз. Кээ бир өлкөлөрдө мынакей ошол эле сен сырткы өзүңдүн көп кабаттуу үйдө жашасаң да сырткы келбетинен бери жооп бересиң. Ошол жака ТСЖ болобу же управляющий компанияга акча төлөйсүң. Ошолор келип сырдайт, оңдойт, түздөйт. Бул сенин үйүң да, биздин үйүбүз да, туурабы? Мен мына көп кабаттуу үйдө жашайм. Бул менин үйүм. Мен дагы ошо ичине кандай жооп берсем, сыртына да ошондой жооп беришим керек. Туурабы? Кандай дейсиздер? Айтасыз. 100% ошондо мамлекет сатып жасап атат аларды, туурабы? Эми азыркы учурда мынакей мамлекет тарабынан жасап берип атат. Эми Бишкек мэриясы жасап берип атат. Ал эми ички тарабында эле эми ошол жерде жашаган адамдар деле мындай чогуу чара биригип, ошол ички бетинде эле жасап койсо болот. Негизинен алып келгенде ошол үйдү толугу менен ошол жашоочулардын үйү. Туурабы? Ошол жасаш керек. Ошолор жасаш керек. Ал ошолордун кыймылсыз мүлкү. Ал мамлекет тарабынан бекитилип берилген мынакей тийиштүү иш кагазы бар, документи бар мүлк. Анан ичине жакшы мамиле жасайбыз да, сыртын карабай коебуз. Негизинен алып келгенде үйдүн урашына же кыйроосуна ички эмес, сырткы баягы факторлор көп влиять этет да. Ошол эле жаан жайт, кар жайт, шамал урат, күн тиет дегендей нерсе бар. Ошонун баарды келип туруп анан үйдү эскиртет да. Анан үйгө жакшы мамиле жасап, сыртынан бери жасап турсак, чогуу чара биригип, ошо менен биримдикке чакырып кетет элем эң биринчи. Туура мамиле жасасак, анан мындай маселе болбойт деп ойлойм. Эс алуучулар асма жолду 2 саат салаңдап отурушкан. Интернетте Орловкадагы асма жол токтоп калды деген видео тарады. Автору эс алуучулар 2 сааттай отурган боюнча калышканын айткан. Жаратылыш министрлиги бул маалда жара көчүп, генератор ишке киргенче асма жол убактылуу токтоп калганын аныктады. Натыйжада ээсине 20 000 сом айыппул салынып, түшүндүрүү иштери жүргөн. Ден баун дейсиңерби кеминдеги жана эс алуучу жай 2 саат болду. Даже 2 сааттан эле өтүп калды. Шамал катуу болуп атат. Отурабыз.
келе турган болсоңор ойлонуп келгиле, бул жака келсеңер ушинтип токтоп калат экен. Ошол күнү как обычно иштеп атканбыз баарыбыз иштеп атып. Бой автоматика кетти. Канаткабыз токтоп калды. Канаткабыз токтоп калып, дизельный управление иштетелип чыкканбыз. Чыгып барып эле бул жерден тайып кетип эле чыгылдым жерден. Чыгып кетип эле алек болуп калдык ушу менен. Биздин милдетибиз мындай кырсыктарды, мындай авариялык токтотууларды мындан ары болтурбоого иш аракеттерди жүргүзүү болуп эсептелет. Азыр силерге дагы ошол күнкү болгон инцидент боюнча дагы өзүңүздөрдүн жазуу жүзүндө дагы жазмаларды бизге жазып бериңиздер эле. Мындан ары болтурбоого аракет кылыңыздар. Аракет кылабыз. УКМК 30 миллион сомдук синтетикалык баңгизат саткандарды кармады. Атайын кызматтын маалыматына караганда, баңгизат соодасы менен шугулданган 3 шектүү кармалган. Алар айдап жүргөн машинадан 1 килограмм синтетикалык баңгизат табылган. Ал эми жашаган жеринен 1 килограмм 405 грамм маңзат чыккан. Мындан тышкары алар кардарлар үчүн баңгизат катып кетип жүргөн 60тан ашык тарихти көрсөтүп беришкен. Көрүнгөн жерге катылган товарды топтой келгенде 3 килограмм 335 грамм чыккан. Бардыгын чогултканда 5 килограмм 740 грамм болгон. Алдын ала эсептөөлөр боюнча бул көлөм 20-25 миң кишинин бир жолку дозасына жетмек. Көмүскө базардагы чекене баасы 30 миллион сомдон ашар айтылды. Бака закладка болсун, өзү болсун иште. Башкалар алып кетпейт. Көрөсүз кайгы койдуң эле. Алып чыгып бересиң. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата 20%га чейин жагымдуу арзандатуулар каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүүнү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: Пятницкое шоссе метросу, Пятницкое шоссе көчөсү 35. Телефон номерибиз 8925 103 27 77. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук.